Respublikasının prezidenti Japarov Sadıra Nurhocayevich. Ушул залга дал ушундай күжүрмөн эмгекчил муундун көрүнүктүү өкүлдөрү жыйналып, ар түрдүү муундагы адамдар, ар тармактын мыктылары олтурасыздар. Баарыңыздар биздин коомубуздун аң сезимди өстүрө турган чыныгы эмгекчилисиздер десем жаңылышпаймын. Сиздер өлкөбүздүн күч кубаты, дарамети, байлыгы, ишеними жана сыймыгы десем дагы ашык чапкандык болбос. Мына ушундай мамлекеттик кызматына караганда тарыхта өзгөчө эмгеги менен таанылган инсандарыбыздын дагы бири генералдар кеңешинин төрагасы Садырбек Дубанаев абабыз милициянын генералына караганда Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гербинин авторлорунун бири катары кийинки муундун эсинде калат деп ойлоймун. Албетте бүтүндөй бир көз карандысыз эркин мамлекеттин мамлекеттик символдорунун авторлору болуу ар кимге эле буйра бербеген насип экен талашсыз. Өлкөнүн коопсуздугу, эл жердин тынчтыгы үчүн үй бетин көрбөй, түн уйкусун бөлүп, керек болсо жанында берүүгө даяр болгон милиция кызматкерлери, өлкө алдындагы ак кызматыңыздар үчүн баарыңыздарга мен терең ыраазычылык билдирем. Үчүнчү даражадагы Манас ордени менен Дубанаев Садырбек Мамбеталиевич, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин генералдар кеңешинин төрагасы. Кызматтык парызын аткарууда тайманбас жана чечкиндүү аракеттери үчүн эрдик медали менен сыйлансын. Сагындыков Тилек Докторбекович, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын 2-чи башкармалыгынын оор, өзгөчө оор жана резонанстык кылмыштардын бетин ачуу бөлүмүнүн өзгөчө маанилүү иштер боюнча улуп ыкчам өкүлү милициянын подполковниги. Жоламанов Кеңешбек Жоламанович, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин атайын багыттагы полкунун атайын операциялар отрядынын 2-чи бөлүмүнүн улуп ыкчам өкүл жоокери милициянын лейтенанты. Эшимбетов Толкунбек Кумурзаевич, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин атайын багыттагы полкунун атайын операциялар отрядынын 1-чи бөлүмүнүн кийинки ыкчам өкүл жоокери, милициянын прапорщиги. Кызматтык парызын аткарууда тайманбас жана чечкиндүү аракеттер үчүн Кыргыз Республикасынын ардак грамотасы менен сыйлансын. Азам Кулжаев Фарух Сайдарбаевич, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын 2-чи башкармалыгынын иликтөө бөлүмүнүн ыкчам өкүлү, милициянын подполковниги. Жаныбек уулу Самат, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын 3-чү башкармалыгынын Ош, Жалал Абад жана Баткен облустары боюнча уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүү бөлүмүнүн ыкчам өкүлү, милициянын майору. Шаршембиев Руслан Жеңишбекович, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын 2-чи башкармалыгынын жогорку технологияларды колдонуу менен кылмыштардын бетин ачуу бөлүмүнүн башчысы, милициянын майору. Айтимбетов Чыңгыз Суранович, Ош шаарынын Ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн башчысы, милициянын майору. Нуралиев Тынчтыкбек Кадырович, Ош шаарынын Ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматынын өзгөчө маанилүү иштерди тергөө бөлүмчөсүнүн башчысы, милициянын капитаны.